Бізде мысалы қолымызда бүгін қанша деген қырғызшасы, орысшасы, арабшасы білгендер үшін пайғамбардың айтқан дұғалары үшіншалық көп, біреусін де білмейміз. Бұл ар, намыс, уят олан барған үмітті қалбай баратады ұқшайды. Құдайым бізге бір тауфиқ берсін, шу пайғамбарымыздың дұғаларын, ертелі кеш айтылшы дұғаларды, жатардан баштап тамақ ішкенден, ертеменен тұрғандан, іш қылып жұма намазға барғандан, базарға кіргенден бері, дараткана кирип, ажаткана кирип, чыккандан бери дуалар бар. Субханаллах, бу пайгамбарыбыздын айткан сөз ушунчалык адам баласы ойлонуп табалбай турган сөздөр. Жөнөкөй ушул ажатканадан чыккандагы кандай бир даанышмандык сөз пайгамбарыбыздын айтканы. Бизде чоң неэмет бар, билбейбиз. Ошол чоң неэметтердин бири жөн эле ажатканага түз тынч кирип чыгышыңыз. Муну ушу ажатканага кирип чыга албай калгандар, кире албай калгандар, кирип чыга албай калгандар байкайт дагы билет мунун кандай чоң неэмат экендигин. Пайгамбар өзү ошону айтат, чыккандан кийинки Альхамдулиллахиллази азхаба аннил аза ва афани ва абка ма янфауни дейт. Альхамдулиллахиллази, жараткан Аллага мактоолор болсун, шүгүрлөр болсун. Ошол зат азхаба аннил аза, менен бир ызаны, зыян бир нерсени кетирди дейт. Ва афани, анан мен дени сак кылып саламат кылды. Ошондой оору, зыян адамдын артынан чыккан нерсенин бары билинбегени менен ал ошондой адамга зыян берчү, ичинде калып тура берсе бир нече күндө адамды оорулуп өлүмгө алып барчу зыяндуу нерсе болот. Ошондой зыяндуу нерсени чыгарган Аллага мактоолор болсун дейт, шүгүр айтып атат. Ушу дааратка ажатканага кирип чыкканда бул шүгүр кыла турган нерсе экен. Мусулман бир туугандар, Кудайым буйруса мындан ары биздин сабактар, баяндар, жолугушуулар ушу Азхари KG медиа порталында болмокчу. Кезекке жолукканга чейин сак саламатта болуңуздар. Салам алейкум ва рахматуллахи ва баракатуху.